Баарыңарга ассалам алейкум, достор! Силер менен мен, Матай, жана бүгүнкү видеодо мен ChatGPTден настройка сурап жана аны текшерип берем. 3 секундада баардык суроолорго ойлонуп жооп бере алган ChatGPTден настройка алып, аны текшерип бере турган болом. Видео жакса, видеого лайк басып, каналга подписка таштап кетебиз. Анда эмесе видеону көпкө созбой, видеону баштайын. Мен өз телефонумдун настройка сурадым, ал Redmi Note 12 Pro. Мына, ChatGPT бизге мындай настройка берди. Жана мен чын эле ChatGPTнин настройкалары жакшыбы же акча сатылган ютуберлердин настройкалары жакшыбы, аны да текшерип бере турган болом. Эгер видео жакса, достор, видеого лайк басып, каналга каттала кетебиз жана ошондой эле «Поделиться» кнопкасын басып, башка досторубуз менен дагы бөлүшүп коебуз. Анан анда видеону көпкө созбоюн жана биз настройканы текшерүүгө кеттик. Мынакей, достор, анан биз да каткага кирдик жана карабайларбы, санап көрөйүнчү. Анан азыр Deagle башалам. Мен ChatGPT настройкасын текшерип азыр. О, кирип кетти, эч башка элекпиз. Азырынча настройка оценка бере албайм. Жок, эч көтөрүлбөй атат. О, эма, башка аттык, башка. Азырынча жакшы, азырынча кармай айтарлыктай болдук. Анан эма бизде алты турабыз жана о, эма, эмне болду бул? Эма, базар жок, айбан, айбан. Айрол, от души, родной, от души. Бул раунд болуп калды, бирок нормально, азырынча нормально болот. Бул настройка азырынча. Анан эмесе юмп алып көрөлүчү. ChatGPTнин настройкасы юмпка кандай иштейт болду экен? Юмп менен көрөбүз. Чык, родной. О, бир баш бар. О, эма, эмне болду бул? Азырынча айбан, айбан. Төрт раунддун үчөөсүн хед, бирөөсүн тело менен алдык. ChatGPTники бекер. Ой, елки. Айо, от души, родной, от души. Тоже менен беш раундтан үчөөсүн хед, экөөсүн тело алдым. Жана мен буга кандай демекчимин, кандай десем болот эми? Нормально. Бул настройка кандай оценка бермекмин? 10дон 6 деп бермекмин. Прицелдерге өтөбүз. Ошо, достор, биздин бүгүнкү видеобуз ушундай болуп чыкты. Эгер видео жаккан болсо, видеого лайк басып, каналга катталып кетебиз. Кийинки видеодон көрүшкөнчө жакшы калгыла. Эгер кандайдыр бир видеого идеяңар болсо, жаза кеткиле комментарий.